Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана Бишкек шаарынын коноктору! Баардык мусулмандарды келе жаткан Курман айт майрамыңыздар менен демекчимин. Бүгүн күнгө 3-июнь 2025-жыл. Туугандар, койлорду алдыда көргөзүп беребиз. Андыктан каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Балким, башка бир туугандар ушундай маалыматтарды көрөм деп угуп жүрсө, биз себепкер болуп калабыз. Туугандар, мынакей, навестин асты. Мына, Курман айтка 3 күн калды, туугандар. Ушул жактан көрсөтүп беребиз. Бул жерде негизи кой базар иштейт ар дайым, мындай күндөрү деле. Мына, анда биз менен чогуу болуңуздар, аягына чейин көрүңүздөр. Алдыда мына пригороддун кой саткан жаамааты чакырган, аны да көргөзүп беребиз. Анда кеттик, достор. Курман айтка ылайыктуу ушундай семиз семиз койлорду издеген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Мына, ассалому алейкум, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Мынакей, койлор көп экен өтө. Бүгүн буюрса Курман айтка дайын. Курман айтка дайындык эми. Шаар ичинде алам деген бир туугандар көп да, кайсыл жака барып алышымды билбегем дегендер болсо, мына пригородко келе берет. Кана, ушуну айтыңыз. Баасы 18,5 миңга. 18,5 миң. Мына. 18 000. Мына, тишин дагы көрсөтүп коюңуз. Төгөрөк Тишпи? кой. Төгөрөк экен, төгөрөк. 18 болушу. Анан эң арзаны канчадан, эң арзаны? Эң арзаны мына курман. Курмандыкка ылайыктуу көрсөтүңүз да. Мынакей, көрүңүздөр. Эң арзаны, Эң 13 арзан. жарым миң. 13,5 миңге, э? Мына, достор, 13,5 миңге. Бул дагы кой мына. Мына, кой экен, достор. Могуларчы, могу коз канча болот могу? Ушул коз. Мисалы, жарайт, 6 айдан өткөн. Өткөн. 6 айдан өткөн. Ошо ылайыктап келген. Ылайыкталган, э? Мунун баасын айтыңыз. 12,5. Мына, 12,5 миң. Эми чоңун, чоң бирөөнү көрсөтүңүзчү, чоңун, эң чоңун. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Пригородко келе бересиздер. Мына, бүгүн үчү, төртү, беши, алтысы. Баасы семиз экен, э? 20 000. Бул койбу? Кой бул дагы. Бул дагы кой экен. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Мынакей, достор, көрдүк. Анда кийинки королордон көрөбүз. Келип, мына, алып алсаңыздар болот, туугандар. Бул жакта чоңдору бар экен. Мына, туугандар, этажда турсаңыздар, союгонго эч маселе жок экен. Тиякта убойный бар. Бирди аласыздар, экини аласыздарбы, келип ошол жерден сойдуруп дагы алып кетсеңиздер болот. Бул жерден бааларын айта кетели, байкелер. Мындай канчадан канчага чейин болуп атат? Это 13 миңден 25 миңге чейин бар. 13 миңден 25 000 сомго чейин, э? Мынакей, семиз экен. Булар негизи каяктан келген, булар, койлор? Нарындан. Нарында, Талас. Мынакей, Нарын. Чүйдөн. Талас, Чүйдөн келиптир, э, туугандар. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, семиз. Мына, момундай да бар экен. Мына, мериностор. Ушу канча? 13 000. 13 000 сом. Мынакей, Нарындын бетегесинен жеген койлор экен да. Мында эттүү, эттүү, көрдүңүздөрбү? Мына, кыскасы, пригородко келип, кой базары болот. Түнү менен иштей бересиздер, э? Машалла, күн түн. Мына, Курман айтка, көрүңүздөр. Алып таштап койсо да, багып беребиз. А 1-2 күн калган, мисалы үчүн, бүгүн видео чыккандан кийин келип алса, 1-2 күн кармап бересиздер. Машалла, машалла. Мына, ушундай услугалар да бар экен, достор. Ал жагын сүйлөшүп келип алсаңыздар болот. Мына, андан кийин короодо койлор көп экен, выбор өтө көп экен, достор. Караңыздар, мына, чоңдору да бар экен, мондай өтө кичинекей деле жок экен, э? Сиздики канчадан? 13,5ден баштап 25 миңге чейин. Ана, 13,5 миң сомдон баштап, мынакей, 25 миңге чейин. Чоң чоң койлорду көрдүңүздөрбү? Мына, бирөөнү көрсөтүңүзчү, таксыр. Мынакей, ох, 17, э? Бул орто экен да, орто баасы, орто болду, э? Төрт тиш мына. Төрт тиш. Курман, кой, курмандык, Семиз. Семиз. Мына, көрүңүздөр, айландырып, шашпай көргөзүп берейин. 15,5ден мындай семиздер бар, мына. Мына, 15,5 миңден. Мына, акчага жараша аласыздар. Сүйлөшүү жолдору бар. Түшүп бересиздер, э? Даяр да. Даяр. Кулактары бүтүн. Мына. Бүтүн курмандыкка. Баардыгы ушул жерде. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, өтө выбор көп экен чынында эле. Келип, мындай кайсыл жерден алат элем деген бир туугандар бар да, эми билбей калгандар. Базарлар эми иштебейт ага чейин, 6сына чейин. Ушул пригородко келип кой алсаңыздар болот. Мына, козулар бар экен, курмандыкка жарагандар. Мына, кичинекей канча болот? Ошолор 12ден. 12ден, э? Мына, бир туугандар. Көрүңүздөр, 12 миңден. Келсе да түшүп беребиз. Келсе дагы түшүп берет экен, достор. Мына бул жакта дагы көрсөтөйлү, мына болот экен. Ассаламу алейкум, байке. Сиздики чоң чоң койлор экен, ичинде? Жакшы койлор бар. Жакшы койлор экен, мына көрүңүздөр. Курмандыкка баарыгы жарайт, э? Бүт бул жерде курманга атайын алып келген. Атайын. 1,5 жаш, 1 жаштан өйдө. 1 жаштан өйдө. Бааларычы? Бул жерде 13 миңден потолок 20 мына. Мына 13 миңден 20 миңге чейин. Чоңу 20 экен да, могу? Эң потолок мына 20 бар. О, мына, достор, Д деген тамгасы бар Башка экен. базарларда булар 27, 28ге сатылып аткан малдар. Ооба, мына. Биз эми мен обычно Нарындан ташыйм да. Нарындык, э? Ооба. Нарындын. Кочкордон алып келем. Кочкордон алып келет экен байке. Чөбүн жегендер экен да. Кочкордон тартам. Мынакей, даяр семиз, мынакей, туугандар, э? Таланын семизи бул, атайын талаада семирилген, бул байланган эмелер. Мына, туугандар, келип ала бересиздер. Келип, түрү менен келип алып кетет. Түндө деле келсе болот экен, э? Телефондорго чалып койсоңор болот. Кана, айтыңыз. 0705 57 41 86. Кайталап кой. 0705 57 57 41 86. 24 саат иштей беребиз. Мына, машалла, 24 саат бою кызматта экен, туугандар. Мына курман айтка сиздер үчүн оңой. Көрөсүздөр, келесиздер, аласыздар, достор. Мына каалаган баада бар экен. Ушул канча экен? Ушул мына чоң канча? 22, 22 экен. Мына чоң экен, достор, баалары дагы өтө жөндүү экен. Мына карап көрүңүздөр, мынакей. Андан кийин мына кыскасы көп экен. Охо, машалла. Дагы кайсы королорду көрсөтөлү? Көп экен го бул жерде. Мына семиздер да бар экен. Каалаганын аласыздар, достор. Биз кызматтабыз, сиздерге көргөзүп берип атабыз. Мына бул жака дагы көрөлү, бул жакта дагы жакшы экен, э? Машалла, мынакей семиздерин карасаңыздар, куйруктары деле өтө чоң эмес, мындай чакан да, жакшы. Мына курман айтка ылайыктуу, э? Выбор көп да, кайсы кимге кандай жакса, ошондой келип алып кетет. Ооба, машалла, мына көрүңүздөр, 12 000 сомдон баштап канчага чейин? 20га чейин. Мына көрдүңүздөр, бааларын уктуңуздар. Мына чоң чоңдору ушу 18, 17, 20, анан кичинекейлери 12, курмандыкка жарагандары. Жакшыларын 20га алып болот да, жакшы. 20га, э? 20, 21. Мына 20, 21ге. Жакшысын алам десе. Жакшысын алам десеңиздер, мына чоңураактарын алам десеңиздер, келсеңиздер болот. Адрести айттык. 16дан, 17ден ошондойлор бар. Бар, 16дан, 17ден дагы бар. Алмай ошондой. Мынакей, мына, достор, туугандар, көрүңүздөр. Охо, пригородду сагынгандарга кой базарды көрсөтүп берип атабыз. Лайктардан басып көрүңүздөр. Мындай чоң чоң койлор да бар экен. Булар деле ошондой да баалар эми, э? Ооба, бар. Мына, достор, көрүңүздөр. Бул жерде выбор көп, конкурент да көп да. Конкурент да көп, выбор да көп. Мына, туугандар, келе бересиздер. Мына убойный цехти тигине билесиздер, билбегендерге көргөзүп коелу. Ушул жерде убойный цех бар. Мына эжелерим, байкелерим да келип алып атат. Ошол жерден сойдуруп кетсеңиздер да болот. Үйгө алып барып соем деген бир туугандар болсо, үйгө алып барып сойсоңуздар болот. Анан, туугандар, бүгүн эртең алып койсоңуздар, ушул жерде турат экен. Белгилеп. Белгилеп койсо, ооба, балким задаток берип, балким баардык акчасын төлөп койсоңуздар, 1-2 күнгө турат экен. Мына курман айт намаздан кийин буюрса келесиздер, тырс аласыздар буюрса. Мынакей, опа, охо, я телефон номерби? 0 700 0700 66 66 13 13 66. 66 деген номерлерге дагы чалсаңыздар болот. Мына, туугандар. Менин номеримди жазма. Айтыңыз. 500 0500 66 66 04 04 61. 61 деген номерлерге байланышсаңыздар болот. Мына ушундай, туугандар, кирип келе жаткан курман айт майрамыңыздар менен! Мына, туугандар, бул жерде чоң чоң отборныйлар бар экен. Курман айтка өтө чоңдору да бар экен. Баягы чоңураактарды алам дегендерге көргөзүп берейин. Жакшысын алам деген, эң мыктысын алам. Алла үчүн жакшысын курбан салам дегендер үчүн Мына. атайын тандап алып келдик буларды. Ооба. Булар каяктан келди эми ошондо? Таластан келди. Таластан келиптир, машалла, мына. Майлар бар. Охо, достор. 25тен. 25 миңден. Мынакей, базарларда буларды деле кымбат сурайт негизичи. Мына көрүңүздөр, курман айтка, туугандар. Арасан породасындагылар. Туугандар, мына бычылган экен. Эң арзаны канча болот ушул жерден? Эң арзанын мондайлар бар, 20 миңден болот. 20 миңден, э? Мына, достор, 20 миңден, 25 миңден чоң чоң бычылган, мынакей, кастраттар экен да, бычмал кочкорлор экен. Туугандар, келе бересиздер пригородко. Туугандар, номерлерин коюп коебуз байкемдин. Ушул бойну дагы бар, сойдуруп алсаңыздар болот, достор. Мынакей, аралатып аралатып көргөзүп коелучу. Мына эттерин көрөлүчү, эттерин. Ох, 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 узак го бул. Мына семиз экен, нак. Мына, о, достор. Болду. Келип курмандыкка алсаңыздар, чоң чоңун алам десеңиздер, мына ушундай.